Beyiş Nuru. Siz özünüzdü kançalık dengelde tanıyısız? Jok, men atı jönüngüzdü je dareğinizde aytkan jokmun. Kaytalangız uluğu çıkarma olgon dene tüzülüşünüzdü aytıp jatam. Ova, öz dene tüzülüşünüzdü je çeyirlik tanı bilem dep oylaysız bu? Geliniz, bugün adamdın denesindegi dağı bir keremet sistemaga karap görülü. Кийин канчалык деңгээлде өзүңүздү таанышыңызды түшүнөсүз. Даяр болсоңуз, кеттик. Жутуу функциясы. Сыртынан карасаң, өтө эле жөнөкөй бир системадай көрүнөт. Бул күнгө чейин бул система тууралуу атүгүл ойлонбосок керек. Биз бир күндө жок дегенде 3 маал тынымсыз пайдаланган кызмат. Бул жутуу кызматын жакыныраактан изилдеп көрөлү. Биз тамакты оозго салып чайнап жутуп жибере албайбыз. Себеби кээ бирки кургак азыктар тамагыбызга туруп калып, атүгүл тытып ызалага да келтириши мүмкүн. Мындайда бизге шилекей биздери жардамга келет. Тамак оозго келе жатканда автоматтык түрдө бөлүнүп чыккан бул шилекей биздери тамактын жумшарып изилишине жардам берет. Тамак натыйжада жумшарып жута ала турган көлөмгө ээ болуп, ашказанга жол тартууга даяр болот. Жутаарда мурун көңдөйүнө кеткен жол дароо жумшак тамак менен жабылат. Дем алууда ошол кезде токтоп турат. Анын артынан эле дароо кекирдектеги эпиглоттис деп аталган атайын мүчө өпкөгө кеткен дем алуу жолун, башкача айтканда трахеяны жаап калат. Натыйжада тамак өпкөгө кирбей түз эле ашказанга кетет. Ушул эпиглотис деп аталган кичинекей эт өпкө менен ашказан жолун бөлүп турат. Эгер тамак ашказанга эмес өпкөгө кетип калса, жыйынтыгы өлүм болуусу ыктымал. Эми элестетип көрүңүз, сиз тамак жеп жатканда, кана алгач шилекей бездерден тамакты эзилтип жумшарта турган шилекейлерди бөлүп чыгарайын. Ии, ушунча шилекей кетет. Эми мурун көңдөйүнө кеткен жолду жабайын. Эми өпкөгө кете турган жолду эпиглотис менен жабайын. Эми болду жутайын деп баарын өзүңүз башкарасызбы? Жок, сиз тамактанып жаткан кезде бул системадан кабарыңыз да жок. Атүгүл бул функцияларды биринчи жолу эми көрүп, таң калып олтурасыз. Булардын баарын карап олтуруп, мындай тартиптүү, мыйзам ченемдүү, так, кылдат, акылмандык менен иштеп жаткан система кантип өзүнөн өзү болуп калсын деген ойго келесиң. Изилдениши эле ушунчалык татаал болгон система кантип өзүнөн өзү пайда болуп, мыйзам ченемдүү түрдө иштеп калсын? Булардын баары өзүнөн өзү пайда болду, өзүнөн өзү эле системага түшүп иштеп жатат деш логикага сыйбайт. Караңгылык, түркөйлүк. Акыл ордунда болгон адам албетте буларды карап туруп, чебер болгон Аллах тааланын жаратыгы экенин көрө алат. Ыйык Курандын Зарият сүрөсүнүн 20-21 аяттарында мындай деп айтылат: жерде, андагы жандуу жансыз макулуктарда, терең ишенген кишилерге Аллахтын кудуретине белгилер бар. Силердин өзүңөрдө да белгилер бар. Карабайсыңарбы? Чынында тафаккур кылып, ой жүгүртүп ааламды карасак, ошол ааламдын ичинде өзүнчө бир аалам болгон адамды карасак, Аллахтын кудуретин далилдеген өтө кереметтүү белгилер бар экен. Абаса, сиз өзүңүздү канчалык деңгээлде таанайт экенсиз? Эми билдиңизби? Өзүбүздү китеп сыяктуу окуп чыгышыбыз керек чынында. Биз барактары түгөнгүс керемет бир китеппиз. Рисале-и Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш Нуру.